Депутаттык мандат алган Гүлнара Клара Самат бүгүн Жогорку Кеңеште ант берет. Борбордук шайлоо комиссиясы Гүлнара Клара Саматка мандатты 15 майда тапшырган. Атын Гүлнара Клара Самат деп өзгөрткөн БШКнын мурдагы төрайымы Клара Кабилова Атамекен партиясынан мурдагы депутат Аида Салянованын ордуна келди. БШК анын кош жарандыгы тууралуу маалымат кылда текшерилгенден кийин мандат берилгендигин билдирди. Парламенттин бүгүнкү сессиясынын күн тартибине Жогорку соттун төрайымы Айнаш Токпаеванын 2017 жылда аткарылган иштери туурасында маалыматты угуу маселеси киргизилди. Бул туурасында парламенттин маалымат кызматы билдирди. Айнаш Токпаева 15 майда конституциялык мыйзамдар, мамлекеттик түзүлүш, сот укуктук маселелер жана регламент боюнча комитетинде маалымат берген. Жыйында депутаттар тармактагы коррупция дале бар экендигин, соттордун иши сот чечимдерине карата элдин нааразылыгы көптүгүн, реформанын ишке ашпагандыгын айтып сынгалышкан. Бүгүн Жогорку Кеңештин жалпы жыйынында жылуулук электр борборундагы авария жана аны модернизациялоо үчүн карызга алынган 386 миллион доллардын пайдаланышы боюнча түзүлгөн депутаттык комиссиянын ишинин корутундусун кароо улантылат. Аталган корутундуну Жогорку Кеңештин депутаттары 10 майда карай баштаган. Эске салсак, 26 январда Бишкек жылуулук электр борборунда авария болуп, шаардагы үйлөргө берилген жылуулук 7 күнгө төмөндөгөн. 386 миллион долларлык жылуулук электр борборунун курулушу, жылуулук электр борборундагы авария өкмөттүн күз-кыш мезгилине даярдыгын иликтеп чыгуу боюнча парламентте депутаттык комиссия түзүлгөн. Бул жылы 3-чү дүйнөлүк көчмөндөр оюндарында спорттун 37 түрү ойнотулат. Бул туурасында жаштар иштери, дене тарбия жана спорт мамлекеттик агенттигинин директорунун орун басары Канатбек Арпачиев маалымат жыйынында билдирди. Анын айтуусунда биринчи жолу өткөрүлгөн көчмөндөр оюнунда спорттун 10 түрү боюнча 19 өлкө катышкан. Экинчи жолкусунда 62 мамлекеттен келген 1200 оюнчу спорттун 26 түрү боюнча атсалышкан. Быйыл 37 спорттук оюндардын 16-сы улуттук, калгандары башка мамлекеттердики болмокчу. Калыстардын саны 250, алардын 118 эл аралык деңгээлдеги калыстар. Иш-чара негизинен 4 жерде өтөт. Алар ат майдан, Газпром ден соолукту чындоо комплекси, санаториялар жана Кырчын капчыгайы. Арпачиев кошумчалагандай, бул жылы дээрлик дүйнөнүн 120 өлкөсү чакырылды. Көпүрөнүн бөлүгү унаалардын үстүнө кулап кетип 16 адамды басып калды. Бул туурасында Life.ru сайты маалымдады. Аталган окуя Индияда болгон. Варанаси шаарында орун алган көпүрөлөрдүн бири кырсык болуп унааларга түшкөн. Азыркы учурда жергиликтүү бийлик текшерүү иштерин улантууда. Интернет сайттарынан алынган маалыматтардын маани-маңызына Оштубу телеканалы жооп бербейт.